Ассалому алейкум, урматтуу кыска кабардын көрүүчүлөрү! Мына ушул сиздер көрүп турган аппак түстөгү, мынакей, Кроун прицеп сатылат буюрса. Эгерде алуучулар болсо, экрандагы номерлерге кайрылыңыздар, ал эми бизге катталганды унутпаңыздар. Анда эмесем сиздерге ушул прицептин жылы 2002. Мынабы холодильникти көрүп жатасыздар, SL 200 E деген, май жебейт, идеальный иштейт, бир басканда иштеп, кыскасы, мындайча айтканда, айтор, мынакей. 2007 холодильник. Холодильник өзү 2007. Мынакей, абалын көрүп турасыздар, эч кандай бир урулуп кырылган, бир жесткий удар жеген жерлери жок. Мынакей, холодильникти көрдүңүздөр да, кнопканы басып койду, уже иштей баштады. Азыр, мынакей, сиздерге эми асты жактарын көрсөтөлү. Основной булардын мынабы рамалары болот. Мынакей, холодильникти өзүңүздөр угуп жатасыздар, иштегенин көрдүңүздөр да, бир кнопканы басканда, мынакей, ушинтип дырылдап иштеди. Прицептен өчүрүп тура бериң мына холодильникти. Адресин билгиңиздер келсе, Кызыл Кия грузовой автобазада турат. Азыр биз сиздерге, мынакей, рамаларын тартып көргөзөйлү. Мынакей, буларды билесиздер, мынакей, рамалары бүт таза. Буюрса, мына, алуучулар болсо, жакшылап көрүп алыңыздар. Дөңгөлөктөрү төртөө жаңы коюлган, экөөсү мына 80% десе да болот эсеби. Тормоздар, мынакей, дисковый, аны дагы эми айтып өтүштүн кереги жок болсо керек, өзүңүздөр билесиздер. Мынакей, дөңгөлөктөр. Азыр аркы жактарын да тартып көргөзөбүз. Урматтуу туугандар, мынакей, бул жагын сиздерге бир тартып көргөзүп коелу, анан ичини да тартып көргөзөбүз. Мосттор, мынакей. Эми бул машинаны айдап жүргөндөр өзүңүздөр жакшы билесиздер, прицеп негизи таза. Азыр, мынакей, ичин да караңыздар. Эшиктери да бирок өтө сонун ачылып жабылат экенчи, кырс кырс этип ачылып жабылып, ушундай иштештери жайында экен. Азыр, мынакей, жаап дагы бир көргөзүп берсин. Көрдүңүздөр да, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, караңыздар, ачык. Эми ичини да бир тартып коелу. Бунун узуну кандай ошондо? Узун туура 13,5, 88 куб. Мына, стандарт 13,5, 88 куб. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу алуучулар, мына, полдорун да караңыздар, өтө мындай сонун экен негизи. Болду, мынакей. Бунун эми эң кызык жери, айта турган жери акчасы да. Эми акчасын канча дейсиз бунун? 15 000 доллар. 15 000 доллар, ками бар. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшүү жолдору менен, мынакей, буюрса, түшүрүп берет. Андыктан алуучулар экрандагы номерлерге звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар.